Сөөдүйүп өлөм деп, мына тамга кирип, жипти кармап муунуп өлөм дегем. Эч ким жок эле үйдө. Бир балам бар. Чын. Анан кийин кайра тобо, тобо дегем. Эй, тобо, кудай, кечирип кой, экинчи мындай кылбаймын. ата энем тирүү, бир тууганым тирүү, бир балам бар, мен эмнеге өлөм, мен эмне үчүн өлүшүм керек деп. Анан кийин мына колум менен мына колумду мынандай алып көтөрүп, анан туруп кеткем. Ошондо шайтаным күчтүү болсо, асынып өлөт элем да. Ошо да, эй, өлүп калышың эмне 5 мүнөт, эй, өкүрүп өкүрүп ыйлайт артыңдагылар 2 күн, 3 күн: «Эмнеге өлдү, а, эмнеге ушул өлдү?» — дейт. Болду, төртүнчү күнү өзүнүн тиричилигин кылат. Туура, азаматсыз дейт. Чын эле ошондо балам көзүмө учкан да, балам көзүмө учкан. Балам бой жетип келатат. Анан мен баламдын жакшылыктарын, ийгиликтерин көрбөй, мен кантип өлүшүм керек дегем да. Мен эмнеге өлүшүм керек? Мага кудай берген аманат эле өмүрдө жашайын, мен эмнеге өлүшүм керек, өз жанымды кыйышым керек депчи. Ошодон ошентпей калгам, эй. Ооба дей, Аллахым өзү керек болгондо алат дей. Өмүрдү берди, ошол тагдырды жазды, ошол ырыскыны жазды, ошол кайгыны жазды, ошол күлкүнү жазды. Көрбөгөнгө айлаң жок, көрбөгөнгө айлаң жок. Ал жака барсаң деле, өлгөн жашың берилгенче асынып турасың. Ал жакта кудай: «Жакшы келдиңби, ошо жакшы эле өлдүң да», — деп сени бейишке киргизе беле? Асынган асынган боюнча турат дейт. Селкасы, селкамын, ооба, тиктиргем. Туура айтасыз дейт. Ошо селканы алганга эч кимдин акчасы жетпей атат, өлүңдү көрөйүн. Белек бергенче отургула, мен калп эле тантырата бербей, белек бергенче отургула. Сыдык ака батыл ойном деп жатыр. Сыдык акаң мен жеңе баштаганда эле: «Азыр бир айланып келейинчи», — деп кетет, эй, ичтар Сыдык акаң. Ошондой эшкектерге өлүм жок дейт. Ооба да, кээде жакшы адамдар эрте өлүп калат го. Аллах Таалам ошолорду да жакшы көрөт экен да. Талас Элнура, рахмат. Өлүм бар да, эй, өлүм бар. Караңгы жерде кантип жатабыз, мен корком дейт. Жатасың да, жатасың да. Күн эч жылуу. Роза, бойдоксуңбу? Серьезный максатыңда сүйлөшүп көрсөк болобу? Өлө, стиральный машина ремонт кыласыңбы? Жашыңды айтчы. Эмне болуптур, эже? Мен келдир да өлөм деп. Сиз Бауыржан Каныбек жок болсо, тиктоктун баркы жок болсо керек. Анан силер кет дейсиңер го бизди. Биз ушул моменттерде Каныбек экөөбүз хайп кылган экенбиз да. Азыр баягы «Вы этот день» деп чыгат го, 22-жылы. Ошо видеолорум чыгып атат да. Номериңди бере аласыңбы? Неме, личкадан сүрөтүңү жөнөт, акчаңдын сүрөтүн дагы жөнөт. Эмирхан, билбейм, кантта болсо керек. Фигура балык болдубу же боло элекпи? Болоюн деп калды. Бирок бул жагы балык болуп атат, анан бул жак бака болуп атат го, жалпайып. Ошо чатак болуп атат да. Жамбашка качка берейин десем, тизелерим ооруп атат. Ошо фитнеске эле 2 айга барыш керек болуп атат да, бир жакшы тренер менен сүйлөшөт окшойм. Сиздин балаңыз беле, Эмирхан? Жок, менин балам эмес. Ал Эмирханды да мен чыгып, мен элге тааныткам деп эле отурайын. Элге таанылып алыш эле, анан кийин кыйын болуп чыгып атышпайбы. Сәл сәл калды. Карыдыңго, болду эми, чоңоп похуй. Катгызайлың турайын. Кайра балык болом. Тоңкоону билмей алат. Мамишгүлдү кантип кичири оны тийип койгом. О жиндилер айбанаттарга айбанча жооп берем, эй. Жиндилерге жинди, жалаптарга жалапчы, алкашка алкаш, какпашка какпаш, шакалга шакал. Бирок жакшыларым көп. Силер капа болбогула, жазгандарды көрүп атасыңар, а? Мен балам эмес, эй. Медер, ушинтип эле тантырап жаза бер, оорукчан экенсиң сенчи. Старый толчок, шашлык качан жейбиз? Улан, азыр эмне деп жаман жаздың? Туруп тургун, сен кайра жооп берейин азыр. Э, заебал, нахуй чакырып атасың карыганды шашлыкка? Сизди каалап атам, барайын. Кел, келсең, мен сени каалап калам. Коньяк урдурсаң, сонун калат. Жок, урдурбай эле коеюнчу. Белегиңер барбы, жокпу? Э, эмнеге отурасыңар? 100 адам өзү. Мимишкул дагы уйдукундай болсо керек. Жок, уйдукундай боло элек. Абжи, эмне тема? Көмүр алыш керек, МБанкка акча салыш керек. Булар уккусу келбей эле башка теманы сүйлөп атышат го, билбейм. Тойгозушту булар. Чокуңа 8 тема болобу, саат 11 болуп атса? Эми эки этаж особняк үйүмү жыйнайын, э? Полдорду жууюн. Тар эмес, бүтүн. Хабич алып берет деп атасың. Ошо кана хабич ошо? Акыркы жолу канча болду? 4 ай болду окшойт. Силерге только элден акча керек ошо. Ооба. Сага только спорт керек да. Көмүр эмнеге? Жегенге. Каяка кыш чыгат, тобо кылдым. Базарга чыгып жатасыз? Жок, чыкпай атам. Үйдө эле. Эже, ар бир бар тиеспи? Роза эже, айтың дейт. Кана эр? Бою узунбу? Акчасы, машинасы, үйү, сигарет чекпейби, наз атпайбы, арак ичпейби, тепкилебейби, буту сасыбайбы, колу сасыбайбы? Алейкум ассалам, Гүзеле, кандай? Чоң атам бар, өлүң отурайын. Чоң атаңа мен эмне жанында кантип чоң эне болуп жатам? Роза, барып Мүмүшкүлдөн кабар алып кел, кел, кел. Рахмат, Гүзелия. Мисс Роза акча сурабай калды го дейт. Катуу саят, бирок катта дейт. Антип издесеңер таппайсыңар дейт. Неге, Руслан? Байлыкка карасын ким алат? Өзүм кедей болсом, байлыкка карайынбы? Көмүр алам десең, таш көмүрдөн ала барайын, жол муз болуп атат, груз жүктөш керек. И ала келчи, макул. Роза эже, чалыңызчы мага, сизге жакшы киреше кире турган жумуштар болсо, компанияларыңы айтпай эле кой, майлы. Жөн эле сайып турсак болобу? Болот, кантип болбойт дейсиң? Э, жашоодо баарын болуп турса болот. Сайып атып турбай калып, уят болбосоң эле болду да. Иттей шерменде кылам, эй. Тиктокко жарыя кылам. Кел деле, чеч деле, турбай калды деп. Белек жөнөтпөйсүңөрбү? Күлбө. Башта көмүр эпте деп айт. Ачык айтам, элең отурайын, өлүп кетсин. Улуу сөздө уят жок. Бул келет дегенде мен эми өзүмкүн тургузуп алып, ит тургузуп алып дейм да. Турбай атам. Күлбөгүлөчү, э, күлбөгүлөчү. Ох. Ох. Суроолоруң үч бурчтук, каным кайнап жатканча. Ненормально жаза бербей элечи, турбайт, козголот. Эми мындай көп калат да, Элнура. Же Талас жазып атабы? Э, белек жөнөткүлөчү, эже, реклама кылып бериңизчи дейт. Эмнени реклама? Мен ошол күндө рекламага чыгат окшоймун. Скидка рекламага баштайын деп атам. Тургузуш сенден зависит, Роза. Сен мага жакпасаң, сеникин кантип тургузам? Мен мындай карайм дагы, урасың, кетесиң да, бетиңи хам көрбөйм. Күлбөй, Эдик. Жалайыктары? Ненин жалайыктары? Же олбес реклама кылып сатсамбы, а? И мен өзүм олбес чыгарайын дедим эле. Өзү дневной, ночной бар го. Обедной олбес чыгарайын дедим эле. Аласыңарбы? Неме тигип чыгарайын дедим эле. Рахмат, Эдик. Алай дейби. Эми бир бизнес айткылачы, кантип карайсыз? Жок, баш мынакты караса болду да. Мына жакты бурбаш керек. Көмүр саталыбы? Давай, өзүмө да көмүр бекер болот. А спонсор керек сага? Мага спонсор керек. Мен жаман сүйлөп сатат элем да, бирок күндө акчамды чыгарып бериш керек да. Папиток эмнеге? Папиток оюнуң баары эле секс. Анан эмне, кекс болуп эле мени жактырып эмне кыласың? Айттым го, жөн эле сайышып турсак болобу деп. Ой, болот деп атам го. Сеники турбай калсачы, сабиз ала келесиңби? Катты алып кеткиле, лайк баскыла. Роза, барып бир шүгүлдөт. Ой, эки шүгүлдөтчү, Медер. Ооба, секс керек, чал. Сен эми жоголдуң го. Сабизди мындай колтукка салсаң ысыйт, аз күндө камаласың. Роза, обу жоктонуп сүйлөп жат. Көтүңө эле кыссаңчы, жыгыла элең турайын. Гузелия, Гузелия, рахмат, сада болоюн конфеттерге. Мага айтчы, катталсын. Мага акча берилсең, итиңиз бошонуптур, абже дейт. Рахмат, Гузелия, көрдүңөрбү? Рахмат, мынакей.